Ана ана жакшынакай эле кыз экенсиз. Ушул жерге келгенден уялбайсызбы? Эркек бала болсоңуз бир жөн эле. Эмне кармап келишти сизди? Баки чүчкүрүп бериңби? Чүчкүргөнүбүз үчүн эле кармап келишти бул жака. Ошол эме катыраак чүчкүрүп коюптурмун да. Кароо жойгом кетпеди. Ошентип айтпайсызбы, ошентип айтпайсызбы. Эмнеге ууруга кирдиңиз эле дүкөнгө? Эме байки мен эме студентмин да. Билип атам студент, ооба, билип атам. Эмне уурадыңыз? Эме куксиле байки. Эмне? Кукси, кукси ордо.